Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, Москвадагы жердештер, амансыздарбы? Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен эфирде Моз кабар. Транспорттук QR-коддорду киргизүү боюнча Россия президенти Путин өз оюн айтты. Жаңы жылдын алдынан мындай чектөөлөрдү киргизүү бул өтө татаал нерсе деп белгиледи Путин. Под Новый год, мне кажется, вводить ограничения подобного рода достаточно сложная история. Создадим много проблем для людей. Москванын борборундагы Садовое кольцодо унаа күйүп кеткенин РИА Новости билдирди. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Садовая Кудринскаядагы өрт өчүрүлгөнүн жана эч ким жабыркаган жок деп билдирди. Москвада Россия жараны Кемерово облусунун 40 жаштагы тургуну бул менин жумушумду тартып алган курьерлер деп Тажикстандан келген 20 жаштагы Яндекс курьерди бычак менен моюнга сайып салган. Күбөлөрдүн айтымында кол салган адам адекваттуу абалда болгон эмес. Оор жараат менен жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Ал көп кан жоготкон. Москванын Донбасс көчөсүндө 5 жаштагы бала 3-кабаттагы батырдын терезесинен кулап кеткен. Бул квартира жеке бала бакчасына ижарага берилген. Учурда бала тирүү. Ал баланын айтымында аны бирөө түртүп салган. Териштирүү иштери жүрүп жатат. Дагы эле хайп издеген блогерлер. Кече блогер Михаил Литвин Одинцоводагы соода борборунун ичинде унаа менен жүргөн видеосун таркатты. Ал эми бүгүн прокуратура аны текшерип жаткан учуру. Россиянын эмгек рыногу 2014-жылдан бери кадрлардын рекорддук жетишсиздигине дуушар болууда. Айрыкча Москва, Красноярский край, Ростов, Амур, Иркутск адистерге өтө муктаж. Январ айында иш берүүчүлөр иш менен камсыз кылуу органдарына 1.069.000 жумушчу керектигин билдиришкен. Баягы эле туросу жок мекендештер. Москвада келерки жумада 22 декабрда температура -31 градуска чейин муздайт деп күтүлүүдө. Ал эми бүгүн кеч Иркутскийде -56 болушу күтүлүүдө. Сүйүү кыштын сууктугуна карабайт дегендей, Москва облусунда жигит өз сүйүүсүн ушинтип билдиргиси келиптир. Селядько, дом 50. Мужчина молодец, забрался на 7-й этаж 10-го дома, чтобы поздравить свою любимую с букетом, саксофонистом вот на этой вышке. По-моему, в наше время это очень романтично. Я очень завидую. Только Москвада ушундай эконом-класс квартира болушу мүмкүн. Он 8 жаштагы жигит Москвадагы СССР фитнес-клубунда рингке спарринг учурунда каза тапты. 18 жаштагы судмон СССРде ашпозчу болуп иштеген. Кечинде ал бокска барып, рингде өзүн жаман сезген. Алдын ала маалыматтар боюнча, жаш жигиттин өлүмү өнөкөт оорусу жүрөк оорусунан улам болгон. Окуянын чоо жайын укук коргоо органдары текшерип жатат. Ал эми Владимир Жириновский коронага каршы 7 жолу эмдөө алдым деп билдирди. Ар бир мекендешибизди бөтөн жерде бөөдө кырсыктан сактасын деп кайрадан Ак кеме студиясында кабарлашканча аман болуңуздар.